Көрүп алып айтышы мүмкүн да, куйругу жок го депчи. Мындай козуларды куйругу жокко заказ кылышат да специальный чы. Союп берүү кызматтары кандай болуп калат? 1000 сомго союп, жиликтесе жиликтеп, мүчөлөп, пакетке салып, башын куйкалап, күйдүрүп, даяр кылып салып беришет. Ошол жерден видео кылып көрсөтүп турабыз, союп, мүчөлөгүн бүткү чейин көрсөтөбүз дагы, таксиден салып беребиз. МТШга «кой бар» деп эле жазасыздар, «кой бар» деп жазасыздар, ушул койлорду аласыздар. Семиз семиз койлор, эчкилер дагы бар, козулар дагы бар, куйругу бар, куйругу жок койлор. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Ассаламу алейкум, урматтуу Учкунбек YouTube каналынын катталуучулары! Биз МТШга кой барга келип калдык. Бул жерге өтө сонун бир койлор келиптир. Азыр баалары боюнча жана жеткирүү боюнча толук маалымат берели. Мына, семиз койлор келиптир, семиз койлор. Группа контакттарын максималдуу түрдө бөлүшүңүздөр. Замир агабыз экөөбүз толук маалымат берели. Ассаламу алейкум, Замир ага. Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшыларбы? Койлорду жаңы келди деп чакырып калдыңыз. Ооба. Ошо килограммдарын, жеткирүү кызматтарын, союп берүү кызматтарын бир толук маалымат берсек, эл менен амандашып. Ассаламу алейкум, туугандар, жакшылар, Москвада бир туугандар. Койлор келди. Куйруктуу жаш козу дегендерге козулар, чоң кой дегендерге чоң койлор. Бааларына келсек, чоң койлор 380ден, жаш козулар 430дан. Эчкилер дагы бар, эчкилер 350ден. Эчкилер 350ден. Эчкилер 350ден. Мына жакта дагы жарымы бар, чыгарбадык азырчы, мылайда деп. Семиз Ой, койлор. көп, Анан көп, союп көп. берүү кызматтары кандай болуп калат? 1000 сомго союп, жиликтесе жиликтеп, мүчөлөп, пакетке салып, башын куйкалап, күйдүрүп, даяр кылып салып беришет. Бизде мына жети областта жети кыл жиликтенет да, ошонун баарын билесиздерби? Жети облустун баардыгынын жилигин баары билишет балдар. Билишет, а? Касаптар Ошо билет. айткандай кылып, буюрса. Келгенде клиенттерден өзүнөн сурайт, кандай жиликтейбиз, каерденсиңер деп сурап туруп, анан жиликтешет. Анан мына мекендештер баягы өзү келе албай калса деле, баягы бирөөгө атайын атап куран окуп аткандар бар да. WhatsApp'тан чалат. Чыгарсам деп. Ошол жерден видео кылып көрсөтүп турабыз, союп, мүчөлөгүн бүткү чейин көрсөтөбүз дагы, таксиден салып беребиз. Тосуп алышат, адресин жазып берет, акчасын которуп койсо болот. Анан мына жерге келип аткан туугандардан желательно оплата азыр наличка болуп атат. Перевод жок. Перевод эми көп, мындай азыраак болуп атат да. Мүмкүн. Карталарды култап коюп атат. Ооба, мекендештер, мүмкүн болушунча баягы наличный акча алып келсеңиздер жакшы дейт агабыз. Мүмкүн болсо, мына жаңы эмелер, койлор келиптир, семиз койлор. Мурункусуна тартканда арык дедиңиз эле, мына атайын семиз алып келиптир. Мына койлордун баарын көрүп атасыздар, семиз семиз койлор келиптир. Группа контакттарын максималдуу түрдө бөлүшүңүздөр. Баягы кан чыгарам, балалуу болдум беле, кыз болдум беле, кан чыгарсам дегендер бар. Ошолор сөзсүз ушул жерге келиңиздер, келип кан чыгарып, өздөрүнүн доставкалары бар. Бар. Ошо сиз айткандай кылып жиликтеп берет. Буюрса, мына кой барда дагы койлор көп. Бул жерде бир 300дөй кой келиптир. Азыр биз жарымын эле чыгардык, жарымы бул жакта азыр оттоп атат. Буюрса, ошол келесиздер, кой десеңиздер чоң кой, козу десеңиздер козу, анан эчки десеңиздер эчки дагы бар. Буюрса, мына улактардан башталат, эчкилер сурап калышыңыздар. Бардыгы бар, бизде выбор көп. Выбор көп, мына көрүп атасыздар, чоң Круглый чоң год, кыш, чоң жай чоң койлор. дебейбиз, постоянно болот. Чоң кой десе чоң кой, козу десе козу, бардыгы бар. Ооба, эме, навигаторго силер «кой бар» деп эле жазсаңар, мен адрестерин навигаторго кандай жазышты мен коюп коем, комментарийге дагы номерлерин коюп коем, толук маалыматты алсаңыздар Анан болот. көбү көрүп алып айтышы мүмкүн да, куйругу жок го депчи. Мындай козуларды куйругу жокко заказ кылышат да специальный чы. Куйрукту деген го, куйрукту, куйругу жок, мага мына куйруктун керек эмес дегендерге ошондой выбор бар, келсе ошону таап Куйругу беребиз. бар, куйругу барлар дагы бар экен, куйругу жок койлор дагы бар экен. Мекендештер, ушуну группа контакттарына максималдуу түрдө бөлүшүңүздөр. Бааларын да айтып өттү, жеткирүү да кызматтары бар. Анан ошо бизде жети областта жети кыл жилик болот, ошону дагы сизден айткандай кылып жиликтеп жеткирип беребиз дейт. Мекендештер, ошол жерде «кой бар» деп кичине жазып койгон, анан издеп жүрө бербеңиздер. Навигаторго «кой бар» деп бөлөк жазбагыла, «кой бар» деп бир жазасыңар, чогуу жазасыңар, «кой бар» деп чогуу жазасыңар. Навигаторго же таксиге заказ кылсаңыздар, ошол жерге көрсөтүп коет да, ошол жерге келип издеп жүрбөңүздөр. Ошондо эле мына жол турат, мына көрүп атасыздар, ушул жол менен эле келсеңиздер, ушул жерде мына агаларыбыз халалдап союп, өзү тосуп алат. Мекендештер, группа контакттары менен бөлүшүңүздөр. Куйрукту десеңиз куйрукту, куйругу жок десеңиз куйрук жок, козу десеңиз козу, кой десеңиз кой, эчки десеңиз эчкилер бар. Мекендештер, ошо семиз койлор келиптир, алыңыздар. Кан чыгарам деп аткан мекендештердин группа контакттарына максималдуу түрдө бөлүшүп коюңуздар. Өзүбүздүн мекендештер ушул жерде сиз айткандай кылып жиликтеп. Ошо жети областтын жиликтери жети кыл десек дагы болот. Ошо сиз айткандай кылып жиликтеп, ресторанга же доставкага жеткирип берет. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз жакын арада Казакстанга кирип чыгууну ниет кылып жатсаңыз, сизге тажрыйбалуу дасыккан айдоочу Бакыт мырзаны сунуштайбыз. Биздин дарек: метро Проспект Мира, 39А. Толук маалыматты бул номерден алыңыздар: +7 977 852 00 81.